Кане, кане, Ак Чардак, Ысык Көл, артыбыздагы сүрөттү карагылачы. Кутмандын туулган жери, туулган айылы. Кутмандын бүгүн туулган күнү. Чыгармачылык туулган күнү. Себеби дегенде, бүгүн великий, могучий русский языктын рыцари Пушкиндин туулган күнү, билесиңерби? Я русский выучил именно за то, что им разговаривал Пушкин. Сижу за решетолкой, а в темнице сырой, оскорбленный неволу, орол молодой, сидит и бросает, и смотрит в окно, как будто со мной задумал одно. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутия, то заплачете, как дитя, то, как она завоет. А сегодня он запоет. Себеби дегенде, кыргыздын Пушкини керек болсо Алакул Осмоновду, керек болсо Жоомарт Бөкөнбаевди салыштырып келебиз. Ошолордун таасири менен ала турган болсок, ошолордун таасири менен алган. Бүгүн Кыргыз тили коому деген республикалык масштабтагы төш белгини жөндөн жөн таккан жок окшойт. Ушул коомдун жетекчилери жана мүчөлөрү, рахмат силерге. Эки улуу тил, эки канат. Менин сөзүм эмес, бул Чыңгыз Айтматовдун сөзү. Өзүңдүн тилиңди аныкташ үчүн өңгөнүн тилин жакшы бил дейт. Андыктан бүгүн өзгөндүк жигит өңгөнү дагы, өзүнүкүн дагы айкалыштырып, алдыңыздарга өзү жалгыз чыгып, мындан аркысын эстрада түрүндө ырдамакчы. Мен мышайт бербейин. Кутман Жолдошев. Экөөбүзгө окорочка алып барып жүрүп баккан. Бакытбай, рахмат силерге, рахмат. Жакшылыкты кантип унуталы? Атайын ошо концертибизге силерди чакырып келип отурабыз. Башка номуруңар жок беле? Анда мен дежурныйларыман согуп коеюн бирөөнү. Ардактуу туугандар, ооба, жашап атабыз, карыйбыз, бирок карыганда дагы сүйүүнү жоготпойлу, сүйүүнү жоготпойлу, бири бирибизди кызганалы, бири бирибизден керек болсо өч алалы. Өткөндө сүйүүнүн күнүндө, 14-февралда, абышка менен кемпир экөө колтукташып кетип атат дагы аянтта. Абышка, тиги бүгүн жаштардын күнү дейби. Эми экөөбүз да жаш кездебиз деп бир өбүшүп койбойлубу? Тиги да шүмшүк да макул болуп атат. Экөө өбүшүп атса, нар жактан милиционер келип алып туруп: «Эй, сакалыңар өрттөнгүрлөр, жаштарга эмне деген үлгү көрсөтүп атасыңар? Ал дагы кылган кылыгыңыз үчүн, абышка, сизге 100 сом штраф, кемпирге 300». Айымчы, мен эркек башы менен аял кишиден үч эсе аз төлөшүм керек. Адилеттүүлүк каякта, акыйкаттык каякта? Кетсин, кет! Кыйкырбаңыз, күпөлдөбөңүз мага. Сиз менин колума биринчи жолу түшүп атасыз. Мына кемпир үчүнчү жолу түшүп атат. Орто жашарлар, орто жашарлар. Чыңгыз, сиз менин кымбаттуу Кыргызстанымдын кайеринен болосуз? Түндүгүнөнбү же түштүгүнөнбү? Түндүгүнөн болом. Эмне болуптур? Сиз түндүгүнөн болсоңуз, мен түштүгүнөн болом. Чоң кыз экөөбүз эки элдин башын үйлөнүп алып бириктирбейлиби? Угуп өтөр. Сен түндүк, мен түштүк, түндүк, түштүк, түндүк, түштүк, түндүк, түштүк, түндүк, түштүк, түндүк, түштүк, барабан. Барабан дагы. Эми тим эле кой, чаппай эле кой. Кандай надан немесиң? Же атымды сурабайсың, же жашымды сурабайсың. Атыңызды сурабай калганым үчүн кечирим сурайм. Аял кишинин жашын сурабайт дейт. Сурап калдыңыз. Тобокелге салып көрөйүн. Өңүңүздүн, кашыңыздын серпилишине караганда 17десиз. Оозуңуз оймоктой болуп турасыз, 16дасыз. Жүзүңүздөн нур тамып турат, жүзүңүзгө караганда 20дасыз. Баардыгын кошкондо.